Серикжан тууралуу сот бүгүн кечки 7:00 кечиктирилипти, бүгүн таңертең 10:00 башталат деген кечки 7:00 ауыстырылыпты. Бунун өзү бир үлкөн бир кыйтырлык ойлоштурган аракет болуу мүмкүн. Энди биз эмне дейбиз? Мында отурган калк мейли Астанада болсун, мейли мемлекеттин жер жеринде болгон, Серикжанга жанкүйөр болгон, мемлекеттин болочагынан, элибиздин болочагынан алаңдайтын, Кытайдын экспансиясынан алаңдап отурган баардык каум элибизди, отанымызды, жерибизди коргойбуз десек, урпагыбызды, эртең келе жаткан болочагыбызды ойлойк десек, бүгүнкү кечте болатын сотко калмай барыңыздар. Кез келген жер жерде, мемлекеттин жер жерлеринде өздөрүңүздүн осу Серикжанга бостандык сураган акцияларыңызды жалгастыра бериңиздер. Алга Казакстан! Бостандык! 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 Бостандык!